Достор, апаларга сонун белегибиз бар, жүрүңүздөр, биргеликте беребиз. Эмне бар деп ойлойсуздар? Аябай көп адамга, достор, берем деп машинама салып алгам, бирок насип кылыптыр ушул апаларды көрүп. Бирок аталар, капа болбойсуздар или наоборот кылабыз, мындай кылалы: аталарга мочалка берейин, аталарга баарына бирден. Канчасы бизге керектүү окутту. Азыр карап туруңуздар, бисмилля деп. Мынакей, канча салган билбейм, жетсе жетти. Алдыңыздарбы? Азыр биринчи аталарга берейин азыр. Аталарыбызга ала. Алыңыздар, мына ушул жакта тургандарга жетсин, алыңыз. Буну сууга саласыздар, кадимкидей жумшак болот. Эми, достор, мынакей, апалар, капа болбойсуздар, анткени апаларга ушуну өндүрсүн деп мына пачкалап ургап келген. Бул мочалканы уругу, муну мынакей апалар өстүрүп, мынакей, а кантип өстүргөнүндү билесиздер, ушул бадыраң тиккендей эле тиге бересиздер, ашкабак өстүргөндөй эле. Бул ашкабактын бир тууганы, жөн эле өсө берет. Мынакей, жеттиби? Эми жаштар, капа болбойсуздар, баарыңыздарга мочалка жеттиби? Болду. Аталар алмак салмак ишет. А бул мочалканын уругу, достор, бир жолу тигесиздер, эрте жазда, август сентябрларга барып уже бышат. Ушул бышканда баарын алыңыздар, бирөөнү калтырып коюңуздар, ушуну кайра уруктукка алып кое бересиздер, кийин жыл сайын ишете бересиздер. Кара, мени издеп табыштын кереги жок. Аман болуңуздар. Сиздерди көрүп аябай сүйүндүм. Чоң Жаргылчак деген Капчыгайга келип, бүгүн мына ушундай майрамдап турабыз, достор. Биримдиги өнүгө берсин. Өздөрү биригип, өздөрү мына ушундай жер салып, өздөрү күн панелди коюп, биздин табияттын мына ушундай коопсуздугун карашып, жаныбарларды кайра келишин, бугуну кайра алып келишин сакташып. Чыңгыз Айтматов мына ушул жерде ак кемесин тарткан экен, эң жакшы көргөн жер ушул жер экен деп, кайра бул жерде туризмди да өнүктүрүп атышат. Ишиңиздерге ийгилик! Эмне деп коет, жамгыр менен жер көгөрөт, сиздердин батаңыздар менен мына биздин элибиз көгөрөт деп. Баарыңыздарга чоң рахмат. Блогер.